Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар, бүгүнкү силер менен болчу маек. Бул биздин мекендешибизди полиция кызматкерлери кармап, отделенияга 1-2 күн жаткызып, андан ары сотко алып барып, соттон депортация кылуу үчүн чечим чыгарып туруп, мекендешибизди Сахаровага алып барып, Сахаровада 1 жума жатып, 1 жумадан кийин кайра диаспоранын жардамы менен, биздин сунуштаган юристтердин жардамы менен чыгарып алдык. Ошол мекендешибиз ошол боюнча сөз болмокчу. 2024 жылы 18 январь күнү кечинде ППС менен ДПС биргеликте ошол рейд кылып аткан жерден тосуп биздин документибизди текшерген кезде менин регистрациям базадан чыкпай калды. Ошол күнү отделениеге алып барды. Ал күнү кармап, эртеси 19 сотко алып барды. Соттон кийин эле мени Сахаровага айдап жиберди. Сахаровага барган кезимден кийин анан келинчегим менен кабарлашып, келинчегиме айттым. Келинчегим анан ошол биздин ушул Москвадагы Кыргызстандын диаспорасына кайрылып, Кубанычбек Осмонбеков мырзага кайрылып, ошол жигиттин жардамы менен 2024 жылдын 31 январь күнү ишибиз жакшы жагына чечилип, ошол жигиттин кылган эмгеги менен кече чыгып келдик. Сөздү баштардын астында биздин YouTube каналга катталып, досторуңуз, туугандарыңыздар менен бөлүшүп коюңуз. Себептеген миграция жаатындагы расмий эң керектүү маалыматтарды ошо биздин каналдан ала аласыздар. Урматтуу мекендештер, негизи эле депортация, выдворение деген көп учурда мурдагы учурду ошо Сахаровдон чыгарып алуу мекендештерде мүмкүн эмес эле. Азыр ошо закон өзгөрүп, мыйзам өзгөрүп, азыр эгерде адвокат, юристтер күчтүү болсо, чыгарып кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Бирок ошо адвокат, юристтерге дагы бир негиз керек, бул основание. Основание бул эң биринчи ирет бул близкие родственники деп коет. Эгерде депортация, выдворение болуп аткан адамдардын келинчеги, ата-энеси же балдары Россиянын жараны болгондо, Россиянын жараны болсо, анда чыгарып алганга мүмкүнчүлүк бар. Бул биринчи себеп. Экинчи себеп, эгерде ошол мекендешибиз расмий түрдө эмгек келишими менен, трудовой договор менен иштеп, ошол трудовой договору базада болсо, бул дагы негиз болуп эсептелет. Ошонун негизинде налог төлөп атса, бул дагы чоң негиз болуп эсептелет. Үчүнчү негиз бул окуу. Учоба. Мен ар бир мекендештерге айтып кетем, биз да Кыргыз диаспора кеңеши жогорку окуу жайлар менен иштешебиз, колледждер менен иштешебиз. Силерге да сунуштайбыз. Ошо окууга тапшырып коюңуздар. Сөзсүз түрдө очный форматта окууга тапшырып коюңуз. Силерди окуп аткан кезде эч ким депортация кыла албайт. Төртүнчү негиз болсо, бул Россия Федерациясында эгерде силердин үй жайыңыз болсо, бул дагы өтө чоң эмес, бирок ошентсе дагы негиз болуп эсептелинет. Негизи эле ошол мыйзамды сактаганга аракет кылыңыздар. Эгерде силерге ошо депортация, выдворение тарабынан юристтердин, адвокаттардын номери болсо, биз иштешип жаткан юридикалык компания бар. Мария Махмудова, руководитель правового центра Агентум, наш главный партнер диаспоры, который помогает нашим соотечественникам. Мария, подскажите, пожалуйста, вот каким образом мы смогли помочь нашему соотечественнику? Всем здравствуйте. Он был районным судом выдворен, причем у него было выдворение принудительное через Сахарова. Нами была подготовлена апелляционная жалоба в Мосгорсуд, где мы ссылались на то, что даже если он в гражданском браке с женой, которая жена россиянка, мы сослались на наличие ребенка. Он официальный отец, в свидетельстве о рождении прописан, у него ребенок россиянин. Также у нас была в жалобе ссылка на федеральный закон 649, который вступил 5 января этого года в законную силу, о внесении изменений в КоАП при вынесении решений судами о выдворении. Судьей были все наши доводы учтены, и ему принудительное выдворение было отменено в тот же день, в день суда. Его из ММЦ Сахарова выпустили. И какие шансы, допустим, у других наших граждан, если они обратятся в ваш правовой центр? То есть можно ли надеяться, что любой гражданин может на основании, если даже без основания, иметь шансы на выход из Сахарова? Любой гражданин имеет право к нам обратиться за консультацией. Мы по его личной ситуации все разъясним. Обязательно судами учитывается трудовой договор,
уплачивает ли привлекаемое лицо налоги, являются ли его близкие родственники гражданами России, имеется ли у этого лица на территории Российской Федерации недвижимость. Вот эти все факторы судьей учитываются, и возможно, что если человек не работает, то есть у него даже нет работы, и вот он нарушил миграционный и режим пребывания в Российской Федерации, ему, возможно, даже судом будет присуждено исправительные работы от 150 до 200 часов. А если исправительные работы не будут, то можно будет в виде... Денежного штрафа. У тех, у кого есть подтверждение работы, то шанс того, что судья ему вынесет денежный штраф и не будет у него выдворения, тоже велики. Благодарю, всего хорошего, успехов Спасибо. вам в вашей работе. Номерін айта кетейін, +7 925 55 55 905. Бұл бірінші номері, екінші номері болса +7 936 171 71 88. Мен де қазір астына жазып қоямын. Сақ саламатты болыңыздар, аман болыңыздар, мыйзамды бұзбаңыздар. Görüşкенче.